Терс пикирим, себеби мындай чындыгында министрлерге өтө оор жоопкерчилик жүктөп атат. Эми саламаттык сактоо министрлиги ал социалдык тармакты эң акыркы катарда карайт да. Вот мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга бул терс таасирин тийиши мүмкүн. Өкмөт бизге дайыма эле жакпай жатат. Биз дайыма эле айтканбыз, курамды жана структураны башкача кылыш керек деп. Бирок булар эч ким менен макулдашпай, өзүлөрү эле чийип бизге берип атышат да. Ачык эле айтсак, эми сүрөтчү бир эле киши коалицияны чийген жок, эметкен жок. Депутаттардын биякта тийиши мындай эле да, нотариустай. Биз берген талапкерлерди, берген структураны жөн эле мындай оформление кылып атабыз.